саламатсыздарбы дүйнөдө адистер Климаттың начарлашына 72 эки чейін дерлік адам факторы себеп болғандығын анықташты. Біз бүгінгі темада экологиялық көйгөйлөрдү кантип чечүүнүн жолдорун сүйлөшөбүз Тақтап айтқанда электр тармағының экологияға тегізген таасири қандай чечүү жолдарын біз студияның қонағыменен маектешіп сіздерге айтып бермекчибиз бүгін студияда мейманда академиялык инженерия академиясынын академиги техника илимдеринин доктору профессор зарлык маймеков агайыбыз студияда мейманда саламатсызбы агай студиябызга куш келипсиз зарлык капарович сиз айтып өтсөңүз ушул көп эле факторлорду санайбыз экологиянын бузулуусуна алып келип жаткан бүгүнкү темада айтып өтсөңүз электр тармагын көбүн эсе биз коопсуз тармақтардың катарына киргизебиз да салыштырмалуу бул электр тармагы канчалык экологиябызга терс таасирлерин тийгизет сиздер билесиздер бул дүйнө жүзүндө ар кандай азыктарды алыш үчүн бир онго жакын өнөр жайлар бар да бул өнөр жайдын баардыгында экологиялык проблемалар бар ошолорду изилдеп жатқан бул академиялык фундаменталдык дүйнө жүзүндө бир он тогузга жакын чоң проблема бар мына ошонун ичинен отун энергетикалык тармак деп коет бул дагы ушу абага дагы сууга дагы топуракка дагы тийгизген таасирлери бар тармактын бири эгер биз ушул биздин республиканы карай турган болсок мен айтып аткан жана он чакты өнер жай тармактардын ичинен эң мындай жакшы өнүккөн тармактардын бири анткени сиздер билесиздер бул союздун убагында эле бізден биздин айыл электр жарыгы жеткен бирок ошентсе су, да бұл тармақтарда сиздер билесиздер биз электр энергиясын судан алабыз мын токтогул гэсинен чакан гэстерден андан башка дагы биздин борборубуздагы бишкектеги тэц деп коет ошол жерде көмүрдү жакканда кээде газды жаққанда, ошол жерден дагы электр энергиясын алсақ болот демек біріншіден ошол электр энергиясынын бұл экологияга тийгизген ошол көмірді жаққанда, анан экинчиден да көй көйді айтып кетейін, сіздер білесіздер, шо электр алғаннан кейін, аларды біз ар бір тармақтарға, жер жерлерге жеткізгенде, ә, шо электр тогунун анан каршылыктын кубаттуулугун арғанда үчүн кандай конденсатор трансформатор деген электр шаймандар колдонулат да бұл ә, бул қарап карап көрсөк бұлардың тиги мөөнөтү кырк жыл анан баягы биздин мамлекет өз алдынча жетишкенден кийин бул тиги ийгиликке ошол тармактарда тээ союздун убагынан бери колдонуп келе жаткан ушу кырк жыл эмес алтымыш жылдан бери колдонуп жаткан электр трансформаторлор бар анан бул трансформаторлордо алар металл да ошон алар бири бирине мындай кагылышып анан короткий деп коет ошол болбош үчүн анан металл электр тогу өткөндө анан буларды муздатып туруу үчүн дайыма майлар колдонулат да органикалык майлар колдонулат анан биздин мамлекет буларды өзүлөрү чыгарбайт биз ошо жанакы трансформаторлорду анан конденсаторлорду башка мамлекеттерден айрыкча россиядан алып келгенде ошо майларды кошо келебиз да анан ошолордун бир экөөнү айтып кетейин соул деп коет софтол деп коет бул хлорду кармаган өтө зыяндуу жана полихлор дефенил деп коет бул дүйнө жүзүндө дагы сос деген чоң проект болгон проондун жардам менен юнефтин жардамы менен ошондо биздин токсонунчу жылдарда андан кийинки жылдарда бир топ биздин мамлекетте бул инвентаризация жумуштары ишке ашкан да ошол проекттердин жардамында анда көрсөтүлгөн биздин мамлекетте канча трансформатор бар канча конденсатор бар ана булар кайсы жерде кандай экологиялыктардын қанда таасирлери бар деп эми ушулардын статистикасын карап көрсөк баарында эмес мурда ошол союздан келген ошо ошол майларды совтол менен соолду колдонлган трансформаторлор айрым жерлерде бар экен да эми булардын зыяндуулугу жөнүндө да бир эки сөз айтып кетейин анткени булар өзүңүздөр билесиздер жанагы кээ бир айылда мындай чакан айыл конуштарында эски трансформаторлордун боорунда бир көлөмдөр бар да ошо май куюлган бачок деп коебуз мындай мына ошолордо жана сыртындагда агып турат анан ал эл билбей эле аны чүпүрөк менен арчыйт белбосо колу менен арчыйт анан ал қағаз кагаз болобу чүпүрөк аларды баягы кечинде от жаққанда же болбосо тамызгы кылып колдонлат да мындайчы бул анткени булардын таасири жанаы ал мен айтып аткан майлар аягында диаксинге айлынат дагы анан кийин бул адамдын генетикасына чейин чоң таасир берүүчү мындай тиги майларда. да ошондуктан буларды болуш керек дагы анан мен айтып аткан трансформаторлорду же жаңылаш керек же болбосо майлар менен өтө этият болуш керек да мунун таасирлерин ошо көзөмөл кызматкерлерине билгизип туруш керек да ошон үчүн электр тармагында жалпылап айтып кеткенде эки көйгөй бар көй экен да биринчиден ушу ескі трансформаторлор майлардын көйгөйү экинчиден баягы биз электр энергиясын алып атканда егер суудан емес, мисалы үчүн тиги башка булактардан алсак мисалы үчүн тиги от жағып, анда түтін газдарын мындай көйгөйлөрү бар да бул екі эки көйгөйдү мындай негизгилерден деп айтсам да Сіз баягы тажрыйбалуу адис катары ошол өзүңүз кезиктирген трансформаторлорду жабдуулардын эскилиги жеткен жерінде деле айтып ескерткен учурларыңыз болса керек қағай? Оған Бұл эми кейінгі жылдарда ошол барын анализдеп статистикасын қарап көрсөк жақсы жумуштар жасалған екен. Бұл ар ойымдар мындай және аркылуу жана азыр айтып атпайбызбы мпо деп мындай мамлекеттик эмес уюмдар анан жашыл кыймылдар аркылуу бир топ пайдалы жумуштар жасалған булардын маалыматтардын бары бар алар мақала болып шыққан китеп болып шыққан бирок ушулардын баякы акыркы механизмдери кичинекей ке ачык калган қалған да мисалы өзіңіз өзі айтқандай айткандай ушул майларды кандай колдонабыз кандай болғап сабалг алып келебиз деп бойынша біз бір биз бир кичинекей ә, билим илим тармагында министрликтен бир долбоор ұтып алып үч жылда кичинекей жумуштарды жасадык эми ошолорду мындай кыскача айтып кетсем бул майларды аягына чейин зыянсыз абалга алып келиш үчүн аякта майларда хлор бар деп айтпадымбы буларды туз формасына башка айтканда металлдардын хлоридине айландырыш керек экен да ошон үчүн бизде колдо бар сырьелордун негизинде мисалы үчүн кальцийдин тиги кычкылдары бар акиташ деп атпайбызбы ошол сыяктуу ошолорду колдонуп ошол майлар менен чогуу жанакындай абаны киргизбей ажыратып чоң температурада ушул технологияны колдонсок ошол майлардагы зыяндуу майларда хлор туз формасына өтөт дагы анан толук байланып калат да мына ушул технология перспективасы бар деп эсептейбиз бул проекттин теориялык жагын дагы химиялык экологиялык жагын дагы бул эсептөө жагын да биз ушун аягына чыктык эми мындай ушул технологияны колдонсо мындай эгер проблемалар болуп калса бул маселе белгилүү деңгээлде бир чечилип калат деген ойдомун да зарлык капарович айтып өтсөңүз сиз ушу адис катары бишкек шаарынын атуулу катары көп жылдан бери ушул жакта жашап эмгектенип жүргөн бишкек шаары чоң конуштар менен курчалды ал жакта дагы сиз айтып жаткан ошо электр жабдуулары электр трансформаторлор көп эсе бар алыскы аймактарды айтпай эле коелу ушул жакта дагы көйгөй бар анан биз көбүн эсе баягы эскилиги жеткен автомашиналардын түтүнү бишкекти соңку жылдары абдан булгаган факторлордун катарына киргизип жатабыз ошол эле жылуулук электр борборунун чыгарган түтүнүн башка дагы себептерди айтып жатабыз бирок дүйнөлүк рейтингте биринчиликке чыгып жатпайбы ушу бишкектин абасынын булгануусу ушу абанын булганууну кантип жеңебиз азайтсак мүмкүнчүлүк барбы эми негизинен бар бар бул сиз айтып аткан проблема айрыкча кыш мезгилинде орун алып да себеби дегенде мына жакында эле биздин жетекчилик айтты мамлекеттин жетекчилиги мына кыргызстанда анын ичинде бишкекте дагы эски машиналар көбөйдү да алардын саны миллиондон ашып кетти өзүңүздөр билесиздер баягы бі, аякта ар кандай тиги суюк отундар жагылганда мисалы бензин болобу дизельный масло тиги майлар болобу мына ошондо ә, баягы исказдар бөлүнүп чыгат да анан машинадан өзіңіздер білесіздер баягы түтүн чыккан жери жер менен изге жакын да мисалы үчүн кырк элүү сантиметрдин тегерегинде эле ошон үчүн алар баягы приземный слой атмосферы деп коет ошол жердин тиги деңгээлинен бир үч жүз метрге чейинки аралыкта толук ошолор орун алат да бул биринчиден ошо машиналардын бул жаңы машиналарга өтүшүбүз керек да жана электромобильдерге өтүшүбүз керек мына ушул биринчи маселе анан экинчи маселе бишкектин тегерегинин баары эле сиз айткандай кийинки жылдары конуштар да конуштарда дагы кышында өзүңүздөр билесиздер ар кандай отундар жагат айрыкча көмүр жагып атат анан кийин ар кандай калдыктар жагышы мүмкүн кээде резиналар жагылып атат жыгачтар жагылып атат мындай ошолорду дагы карап көрсөк жанагы үйлөрдүн мындай бийиктиги жапыз да мисалы үчүн болгону бир жыйырма тиги отуз метрге жетпейт алардын трубалары да аябай жапыз анан ошо чыккан түтүндүн баары эле тиги ошол тегерекке мындай таралат да мындайчы бул экинчи чоң маселе абдан чоң маселенин бири анан үчүнчү маселе өзүңүз билесиздер бишкек бул мындай ойдун жайгашкан да баягы шамалдын уйгу туйгусу көп жок да мындайчы ошондуктан бул эки чоң маселе мындай буларды чечүүгө болот негизинен бирок аларга кичине экономикалык жактан технологиялык жактан каражаттар керек бирок бара бара мен ойлойм чечилет деген ойдомун эми сиз айтып аткан смок маселеси жанакындай мына өзүңүз билесиз былтыркыга караганда быйыл бир аз азыраак анткени тэцтин технологиясын бара бара оңдоп биз жана көмүрдүн сапатын мисалы үчүн күрөм көмүрдүн ордуна биз ушул технологияны газга өткөзсөк анда мен ойлойм бул маселе чечилип калышы мүмкүн деп анан кийинки кезде өзүңүз билесиздер мынакей эл аралык деңгээлде атомдук электр станциясын куруу жөнүндө дагы сөз болуп атпайбы мына коңшу мамлекеттер өзбекстан казакстан буларга макулдугун берип алар баштоо деңгээлинде турушат биздики дагы ушул маселени ойлонуш керек да анткени эгер атомдук электр энергияны жанагы компактный мындай маломощный деп коебуз аз кубаттуулуктагы чакан анан мындай коопсуз эмес заманбап технология атомду электр станциясын россия менен бирликте биз дагы келечекте колдонсок бул маселе толук чечилет эле да анткени суунун деңгээлин билесиздер жылдан жылга азайып атат анан бара бара баягы дүйнөлүк маданият боюнча дагы өзүңүздөр билесиздер шотландияда глазкодө чоң ушу климат боюнча дүйнөлүк конференция болду да биздин мамлекеттин жетекчилиги да барып өзүнүн билдирүүсүн жасады ошондо дагы ушу эки миң элүүнчү жылдарга чейин биз жашыл экономикага өтөбүз деген максат коюлуп атпайбы дүйнө жүзүндөчү кыргызстанда ошого багытталып атат да ошон үчүн биз бара бара чакан гэстерди көбөйтүп атабыз суунун энергиясын толук мындай колдонгонго аракеттерди жасап атабыз мындан сырткары дагы күндүн энергиясын шамалдын энергиясын колдонсок болот айрым жерлердечи мына эгер ушулардын баарын комплексно колдонсок биз анда жана сиз айтып аткан маселелерди белгилүү деңгээлде чечет элек да мындайчы туура белгиледиңиз негизи ушу аэстерди курууга сиз каршы эмессиз максатын түшүндүрүп атасыз катары мен каршы эмесмин анткени себеби бул жерде көп талаш тартыш болушу мүмкүн анткени себеби бизде мындай кыймылдар жашыл кыймылдар бар коомдук уюмдар бар эми ә, эл деген эл ошон үчүн бул маселени баягы элдик консенсус менен чечиш керек да кийин кандай жол менен болсо дагычы бирок мен специалист катары айтаар элем бул атомдук электр энергиясы бүгүн эле колдонулган жок да бул дүйнө жүзүндө колдонулуп атат мындайчы чоң мамлекеттердин баарында азыр аябай коопсуздук технология бар анан бул бизде кудай буюрса суулар бар эми атомдук электр станция жана мен айткандай ошо суулар көп болгон жерге жайгашыш керек да муздап туруш керек агрегаттарычы баякы биздин эми жаштарды да өнүгүп келе жатат алар оқып сырттан окуп келип атышат өзүбүздө бар Егер ушул технологияны техниканы жакшылап өздөштіріп, өзүбүздүн инженер кесип жақшы жаш муун келсе биз анда бул дүйнө жүзү өнүктүрүп атомдық энергиясын электр энергияны айландырууну сөзсүз өздөштүрүп кетебиз керек абдан керек ооба азыр замандын талабы өнүгүү жолуна түшкөн өлкөлөр ошол эле коңшу мамлекеттер дагы максаттуу пайдалануу үчүн атомдук электр станцияларын чакан курууну көздөп жатышат биз дагы ошо коңшу өлкөлөрдөн артта калбай өнүгүү жолуна түшүшүбүз керек экен сөзсүз анткени эгер бул маселе чечилип калса анда бизде электр энергиясы жарык бул маселеси энергия тепло жылуулук мындай проблем жок болот эле да мындайчы абдан бул маселе акыр аягына чейин чечилип анда біз баякы беркі энергия ресурстарынан мындай бұлақтардан мындай баш тартпайбыз аларды параллельны колдонуп мындай бирок Біз жанакы стратегический маселени ушул карашыбыз керек да Анткені біздің да эл буюрса көбөйөт мынакей балдар жанакындай өсүп атат дегендей үшін үчүн бул биздин өнөр жайдын өсүшүнө чоң демилге болот анда ушул нотада бүгүнкү программауызды жыйынтыктайлы Бүгін урматтуу көрөрмандар тема программасынын алкагында биз экологиялык көйгөйлөрдү чечүү жолдорун сүйлөштүк студиянын коногу техника илимдеринин доктору профессор зарлык маймеков болду сак саламатта туруңуздар рахмат саламатта болуңуздарканча мүнөт болгон силер мындай it's not